Салам достор, сиздер менен Кызыктуу ТВ каналы. Бүгүн сиздерге Европада жайгашкан жашоо деңгээли жогору жана жаратылышы укмуштуу дайкоз Швеция жөнүндөгү кызыктуу фактыларды айтып беребиз. Видео башлаардан мурда сизден видеого лайк коюп жана каналга жазылышыңызды суранабыз. Бул өлкө дүйнөдөгү эң бай жана өнүккөн мамлекеттердин бири экендиги белгилүү. Швеция батышынан Норвегия, түндүк чыгышынан Финляндия жана Дания менен чектешет. Калкынын саны 10 миллиондон ашык. Борбор шаары Стокгольм. Швециянын борбору Стокгольм 14 аралда жайгашкан. Шаар дээрлик суу менен курчалган. Бул аймак 6-кылымда отурукташып, 1187 жылы шаарга айланган. Стокгольмдо болжол менен 2 миллиондон ашык адам жашайт. Расмий тили швед тили. Швед тили, Норвегия тили жана Дания тилдери бири-бирине окшош болушат. Швеция бүгүнкү күнгө чейин падыша башкарып жаткан бир нече Европа өлкөлөрүнүн бири. Швециянын учурдагы падышасы Карл 16 Густав 1973 жылы бийликке келген. Бирок падыша эч кандай саясий күчкө ээ эмес. Чыныгы бийлик парламенттин колунда. Швеция кайра иштетүү тармагында чыныгы революциячыл. Бул өлкөдө таштандылардын 99% кайра иштетилип чыгат. Бул дүйнөдөгү эң жогорку көрсөткүчтөрдүн бири. Ошол эле учурда шведтер таштандыларды энергияга кантип натыйжалуу айлантууну үйрөнүштү. Швеция бул тармакты жаңы деңгээлге көтөрүп, атүгүл коңшу мамлекет Норвегиядан таштандыларды сатып алат. Швецияда стоматология 20 жашка чыга элек өлкөнүн бардык жарандары үчүн акысыз. Швецияда дүйнөдөгү эң абройлуу илимий сыйлык Альфред Нобелдин атына аталган Нобель сыйлыгы жыл сайын 1901 жылдан бери Стокгольмдо өткөрүлүп келет. Нобель сыйлыгын 1866 жылы динамитти ойлоп тапкан швед Альфред Нобель негиздеген. Күн сайын биз колдонгон күкүрттү швед ойлоп табуучусу Густав Эрик Пас 1844 жылы ойлоп тапкан. Шведтердин ойлоп табууларынын катарына кардиостимулятор, УЗИ, компьютер мышкасы, муздаткыч, динамит, Цельсий шкаласы, астрономиялык линзалар, автоунааңыздын коопсуздук куруу жана башкалар кирет. Шведтердин дээрлик бардыгы англис тилинде жакшы сүйлөйт. Швециядагы чет элдиктер швед тилин акысыз окуй алышат. Швеция дүйнөдө балдарды мектепте жана үйдө физикалык жазалоого тыюу салган биринчи өлкө болду. Бул 1979 жылы болгон жана башка Европа өлкөлөрүнө үлгү болгон. Швециядагы мектеп окуучулары сабакка баргандыгы үчүн айына $180 акча алышат. Заманбап шведтердин ата-бабалары викингтер болгон. Викингтер согушчаак жана эр жүрөк адамдар. Алар пайда табуу жана жаңы аймактарды издөө максатында башка өлкөлөргө деңиз саякаттарын жасашкан. Шведтер балык уулоону аябай жактырышат. Шведтер үйдө тамак бышырганды жакшы көрүшпөйт. Ошондуктан алар үй бүлөлүк пиццерияларга, бургер кингтерге жана Макдональдстерге барышат. Шведтер абдан спорттук эл. Көпчүлүк учурда адам 80ден ашып калса дагы, бирок 50 жаштагыдай жаш көрүнөт. Шведтер узак жашашат. Бул жашоонун жакшылыгы, стрессиз жашоо образы жана экологиясы таза экенине байланыштуу. 1986 жылдан тартып Швецияда ымыркай төрөлгөндө атасынын фамилиясы эмес, энесинин фамилиясы берилет. Дүйшөмбүдөн жумага чейин көчөдө мас адамдар менен жолукпайсыз же өтө сейрек жолугасыз. Ал эми жума күндөн базар күнгө карай көчөдөгүлөрдүн болжол менен 80% мас адамдар. Швецияда алкоголь мамлекет тарабынан гана башкарылат жана сатылат. Алкоголь 20 жашка чыга элек адамдарга сатылбайт. Ошондой эле эгерде сиз күнүнө 3-чү жолу дүкөнгө келсеңиз, сизге алкоголь сатпай коюшу мүмкүн. Бардык өлкөлөрдө кан тапшырган донорлор бар. Бирок бир гана Швецияда донорлор СМС билдирүү алышат, эгер алардын каны башка бирөөнүн өмүрүн сактап калса. Шведтер тынчтыкты сүйгөн эл. Акыркы 200 жылдын ичинде бул мамлекет эч кандай аскердик кагылышууларга катышкан эмес. 20-кылымдын эң күчтүү 2 согушунда да Швеция бейтараптуулукту сактап кала алган. Швециянын катышуусундагы акыркы аскердик согуш 1814 жылы Норвегия менен болгон. Достор, бул видео соңуна чыкты. Кийинки видеодо Турция өлкөсү жөнүндө кызыктуу фактыларды айтып беребиз. Биз менен болуңуздар. Достор, видеону акырына чейин көрүп бүткөнүңүздөр үчүн рахмат. Кызыктуу ТВ каналына сөзсүз жазылыңыз. Видеолорду биринчилерден болуп көрүш үчүн коңгуроону басыңыз. Видео жаккан болсо лайк басыңыз. Ошондой эле комментарийге өзүңүздүн ой пикириңизди калтырыңыз. Көрүшкөнчө.